Мәкен дәштер, саламатсыздар бы. Бүгінгі 4 сентябрға қарата Қырғызстандағы шо COVID-19 үлдет онша шо статистикалық малыматқа тоқталу кетсек. Республика онша сутка ічінде шо лабораториялық тастықталған жана клиника-эпидемиологиялық ықмалар менен тастықталған үлдеттін 92 жаңы учуруда катталып атат. Өткөн сутканын ичинде шо республика боюнча лабораториялык тастыкталган COVID илдетинен бир киши каза болду Баткен областынан. Бүгүн 4 сентябрга карата Кыргызстандын аймагында COVID-19 диагнозу дагы 92 адамдан аныкталды. Муну менен пандемия башталгандан бери коронавирус менен пневмония 44227 адамдан аныкталды деп билдирди Саламаттыкты сактоо министрлиги. Жан каталгандар Бишкек шаарында 12 адам, Ош шаарында 2, Чүй облусунда 7, Ош облусунда 15, Талас облусунда 1, Нарын облусунда 6, Ысык Көл облусунда 32, Жалабат облусунда 3, Баткен облусунда 14 адам. Акыркы сутканын ичинде Кыргызстандын аймагында дагы 252 адам коронавирус менен пневмониядан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу бүгүн 4 сентябрдагы брифингде Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Жаңы айыккандар Бишкек шаарында 112 адам, Ош шаарында 6, Чүй облусунда 10, Ош облусунда 21, Талас облусунда 6, Нарын облусунда 6, Ысык Көл облусунда 27, Жалабат облусунда 38, Баткен облусунда 26 адам. Бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанда 39426 адам коронавирус жана пневмониядан айыкты. Бүгүн 4 сентябрга карата Кыргызстанда дагы 9 медицина кызматкери коронавирус менен катталды. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча алардын бири Бишкек шаарында, 8 Ысык Көл облусунда. Бир суткада 9 медицина кызматкери ооруканалардан чыккан, ошондой эле үй карантинден 18 медицина кызматкери чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу 3145 медицина кызматкеринен аныкталган. Алардын ичинен 2533 адам айыкты. Бүгүн 4 сентябрга карата Кыргызстанда COVID-19 вирусунун кесепетинен дагы бир адам көз жумду. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде билдирди. Маркум Баткен облусунун тургуну болчу. Муну менен өлкөдө көз жумгандардын жалпы саны 1061 адамга жетти. Башка орундун кесепетинен көз жумган адамдардын саны кошулган эмес. Адаттагыдай эле айыккандар боюнча маалымат. Өткөн сутка ичинде 252 биздин бейтап айыгып дээ соолугун түздөп алып туруп үй шартына чыгып кетишти. Бул Бишкек шаарында 112, Ош шаарында 6 бейтап, Чүй областында 10, Ош областынан 21, Талас областында 6, Нарын областында дагы 6, Ысык Көл областы 27, Жалабат областынан 38 жана Баткен областынан 26 бейтап аман сен айыгып үйлөрүнө кайтышты. Ошентип жалпы айыккандардын саны бүгүнкү күнү 39426 бейтапты түзүп атат. Бул болсо ошо жалпы келип дарыланып чыккандардын дарылоого алынгандардын 89.1% түзүп жатат. Ошол эле учурда ошо 4 сентябрга карата республика боюнча сутка ичинде ошо лабораториялык тастыкталган жана клиника эпидемиологиялык ыкмалар менен тастыкталган илдеттин 92 жаңы учуру дагы катталып атат. Анын ичинде Бишкек шаарынан 12 учуру табылып атат, Ош шаарында 2, Чүй областында 7, Ош областында 15, Талас облусу боюнча 1, Нарында 6 учуру, Ысык Көл областында 32, Жалабат областында 3 жана Баткен областында 14 жаңы илдеттин учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алынды. Ошентип жалпы катталган учурлардын саны бүгүнкү күнү 44227 учур болуп атат. Анын ичинен ушул лабораториялык тастыкталган учурлар 18858, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 25369 учур болуп атат. Ушул жаңы 92 учурдун 33 болсо лабораториялык жактан тастыкталган. Мындай айтканда ПЦР
анализдер алынып, ошолору положительный болуп чыккандардын болуп атат 33. Бул Баткен областынан 10 учур, ушул лабораториялык тастыкталып отурган Жалал-Абадта 3 учур, Ысык Көл областында 13 бейтап таанышуу ПЦР положительный болду. Нарын областында 1, Чүй областында 2, Ош областында 1, Ош шаарынан 1 жана Бишкекте 2 ушул лабораториялык тастыкталган учур катталып жатат. Мындан тышкары 59 клиника эпидемиологиялык тастыкталган илдеттин учуру табылып чыгып атат. Бул ошо Ысык Көл областынан 19, Ош областынан 14, Бишкек шаарында 10, Чүй областында 5 учур катталып атат, Нарында 5 жана ушу Таласта Ош шаарында 1ден учур болуп атат. Баткен областында 4 учур ушу клиника эпидемиологиялык тастык боюнча чыккан. Республика боюнча дарыланып жаткандарды айта кетсек, 584 бейтап бүгүнкү күнү стационар шартында дарыланып жатат. Ал эми амбулатордук дарыланууда 4614 бейтап бар. Бул үй шартында дарыланып жаткандар. Стационарларды алып карасак, Бишкек шаарында 135 бейтап стационарларда турат. Ош шаарында 16, Чүй областында 48, Ош областында 90, Талас областында 22, Нарын областында 27, Ысык Көл областында 85, Жалал-Абад областында дагы 85, Баткен областында 76 бейтап биздин стационарларда дарыланып жатат. Бүгүнкү күндө үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын арасынан Бишкек шаарында 2575 бейтап туруп атат, Ош шаарында дагы 332, Чүй областында 440, Ош областында 602, Талас областында 6, Нарын областында 39, Ысык Көл областында 284, Жалал-Абад областында 216, Баткен областында 120 бейтап ушу үй шартында амбулатордук дарыланып жаткан учуру. Өткөн сутканын ичинде ушу республика боюнча лабораторийдук тастыкталган ковид илдетинен бир киши каза болду. Баткен областынан республика боюнча жалпы каза болгондордун саны бүгүн 1061. Медицина кызматкерлеринин арасында да жуктуруп алгандар болуп атат. Өткөн суткада ушу 9 биздин медицина кызматкерлери дагы ушу коронавирус илдетин жугузуп алгандыгы тастыкталып атат. Бишкек шаарынан 1, Ысык Көл областынан 8 медицина кызматкерлеринин арасынан ушул илдет табылып, бүгүнкү күндө дарыланганга алынды. Айыгып чыккандардын медиктердин арасынан 9 киши айыгып үйүнө чыгып атат, 18 медицина кызматкери ошол үй карантининен самоизоляциядан чыгарылып жалпы режимдерге өткөзүлдү. Жалпы 2533 медициналык кызматкер айыгып чыкты. Биздин урматтуу президенттин буйругу менен ушу көптөгөн биздин медицина кызматкерлер да бүгүн мына Ысык Көл областына барып, ошол жердеги эс алуучу жайларда өзүнүн ден соолуктарын чыңап, реабилитация процесстерин өтүп атат. Бүгүнкү күндө дагы бир жоон топ биздин медицина кызматкерлери ошо Ысык Көл областына эртең менен жөнөп кетишти. Мындан тышкары бир нече ошо эл өздөрүнүн арасында тарап аткан бир суроолор болуп жатат. Бүгүнкү күндө деген ушу мындай кандайдыр бир бүгүнкү күндүн темасы болуп байланып аткандар ушул Кавасаки оорусу жөнүндө деген ушул бир топ пикирлер болуп атат, суроолор жаралып атат. Ошого деген бир аз мен дагы токтоло кетсем деп ойлоп атам. Бүгүнкү күндө ушу Кавасаки бул жаңы бул оору катары эмес, бул синдром. Бул ошо 1967 жылдан баштап белгилүү болгон. Бул жерде көбүнчөсү ошол Чыгыш Азия өлкөлөрүндө деген тараган синдром болуп атат. Синдром болгон себеби ушул өзүнчө оору катары каралбай деген, бул организмде балдардын өзгөчө организмде жүрүп аткан жанагындай оорунун деген бир өзгөчө белгилери бар. Көбүнчөсү деген ушу чел кабыктарына же болбосо терисинде ушу бездери чочуп, ошол бир мындай сезгенүүнүн деген белгилери чыгып туруп атат. Чыгат ошол кездерде
Мына акыркы кездеги ушул эл аралык жакындай илимий чөйрөдө дагы ушул Кавасаки синдрому жана Кавасакиге окшогон синдромдор ушул COVID-19 дарты чыккандан бери ушу мындай кабыл калган учурлардын саны деген көбөйгөндүгүн айтып атышат. Өзгөчө бул 2000-чи жылдан бери ушу көптөгөн мамлекеттердин бир тобунда ошо баягы каттоого алынып аткандары жөнүндө маалыматтар бар. Мына эпидемиологиясына кичине токтоло кетели. Японияда деген ушу 1967 жылдан бери 2500 миң учуру катталган экен. Ошол жерде официальный статистикасы ошондой болуп атат. Муну деген эгерде салыштырмалуу санай келсек деген 100 миң балага карата 240 учуру катталган экен ушу 1 жаштан 5 жашка чейинки балдарды. Ошол жанакындай ушу көптөгөн регистрациялар 2007-2008 жылдары ушу катталган. Кытайда 2004 жылы официальный статистикада 51 учур 100 миң балага эсептегенде деп. Америкада бир жылда орто эсеп менен 100 миң балага эсептегенде 20 учур катталып турат экен. 1998-ден 2003 жылга чейин 5 жылда 5 жыл ичинде ушу Великобританияда дагы 100 миң балага эсептегенде 8 учур көрсөткүчтөр чыгып турган. Израилде 7 учур болгон ошол эле жылдары. Көбүнесе ошол 60% балдардын арасынан ушу эркек балдар көбүрөөк жанакындай жабыркап калып турат экен. Анан ушул 2000-чи жылдан бери бир аз жанакындай ушул Кавасаки синдромдун учурлары табылып, бул болсо дагы ошо клиникасы, диагностикасы, анан жанакындай ошону дифференциация кыла турган учурлары дагы болуп атат болуш керек. Бир эсептен алганда мына 70-80 жылдары окуп атканда ар кандай синдромдор менен бул оорулар чыкчу. Мына болезнь Кавасаки, артерит Такаясу дегендер, гранулематоз, вегенера, синдром Чаржа-Стросса, пурпура Шенлен, геноха дегенде биздин врачтарга бул илгери деген ошол мед институтта ошол сабактарда берип балдар берин серин ушундай жанакындай синдромный көрсөткүчтөр бул өзүнчө бир ооруларда күчөп кетип ошо чыга турган организмдин реакциясы. Бүгүнкү күнү ошол неадекватная иммунная реакция деп коюп атат вирус түшкөндө ушу Кавасакиге окшогон синдромдор мына пайда болгондор ошол болуп атат. Көбүнчөсү ушул ковидке байланыштуу болгон учурларда 21 жашка чейинкилердин арасында деген кээ бир статистикага эметкенде 322 учуру болуп калып эсептелинип атыптыр 100 миңге. Көбүнчөсү мультисистемный воспаление деп коюп атат, жанакы бездери чочуп же болбосо ички чел кабуктар арасында же ички органдарда же болбосо жүрөк кан тамыр системасын жана башка системаларды дагы ушул сезгенип аткандардын белгилеси чыгат экен. Ошондо ушу 2 жашка чейинки балдарда болуп көбүнчөсү ошо 2 көрсөткүч туруп атат 100 миңге эсептегенде. А орто ушул признак ушул оорунун ушул состояниянын белгилери чыгып аткан балдардын орто жашы ушу 8 жаштан 11 жашка чейинки балдардын арасында көбүрөөк баягы чыгып атканы айтылып жатат. Мындан тышкары дагы ошол жанакы тобокелчилик факторлору бар экен. Бул болсо ошо өзгөчө мына бронхиальный астма болуп калса же болбосо баягы денесинин салмагы көбүрөөк болуп калган учурлар болот ошол кездерде деп атат. Мына 15 май 20 жылыга алып туруп ушу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму деген статистикадан берди ушу дүйнө жүзү боюнча 345 балада ушундай Кавасаки синдромдору бар болуптур. Июль айында карап көрсөк CDC деп коет, бул Америка Кошмо Штатындагы ушу ооруларды көзөмөлдөө борборлорунун маалыматы боюнча ушу Америкада 570 балада ушул Кавасаки жана Кавасаки окшош синдромдору чыгып аткан балдарды берген экен. Мына коңшу Казакстан өлкөсүндө дагы 19 августка карата маалыматы бар эле. Ошол жерде 14 баладан
Ошо Kawasaki синдромдун белгилерин таап чыгышып атат. Анткени деген мен дагы бир жолу айтып кетем, бул өзүнчө оору катары каралбайт, өзүнчө деген мында жуга турган мунун жолдору жок. Бул болсо жанакындай неадекватный иммунный ответ болуп, анан жана мультисистемный поражение деп коет аз органдарга кете турган маселе. Ошон үчүн мына бул мурдадагы кездешип аткан инфекциялык оорулар бар да, мына кызамыкты алып көрсөк 4-5 жыл мурундагы бизде дагы көтөрүлүш пайда болгон, вспышкасы болгон, башка мамлекеттерде да ошо кызамык боюнча дагы көтөрүлүш болуп, ал да кызамыкта вирус менен микровирус болот козгогуч оорунун. Ошого дагы неадекватный болуп, ушу Кавасаки синдромдор да пайда болуп калган. Мына бүгүнкү учурда дагы мына Казакстанда ошол COVID-19 вирусунан деген жанакындай жугузуп алган балдардын арасында деген ушу COVID-19 себеби менен жанакындай Кавасакинин синдромдору чыгып жанакындай болуп регистрация болуп калып атат. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө деген бул өтө катуу тарап кете турган дарт катары айтканга деле мындай негиз жок. Ошентсе дагы мына бүгүнкү күндө статистиканы алып карайлы, бизде Кыргызстан боюнча ушу 1-сентябрга карата бардыгы 1 жашка чейинки балдардын арасында ушу COVID жугузуп алган учурлары бар 123, 1 жаштан 6 жашка чейинкиси 434 бар, 7 жаштан 15 жашка чейинки 692 учуру катталган. Ошентип 15 жашка чейинки балдардын арасында 1254 учуру катталды. Өспүрүмдөрдүн арасынан 16-17 жашка чейинкиси 189 учуру бар. Жалпысынан ушу 1443 биздин балдардын арасында ушул COVID-19 жугузган учурлары катталды. Жалпы жөнүнөн билесиздер, бүгүн деген ушу 44 000 бир аз ашык учурлар жалпысынан ошол катталган 44 227 учур. Ошонун ичинен 1443 ушу балдардын арасында болду. Бирок бүгүнкү күндө биздин дарыгерлердин маалыматтары боюнча Кавасаки синдромун белгилери чыккан учурлар катталган жок. Ошентсе да мына айтылып кеткендей ошо балдарды өзүнчө дарыланат. Биздин балдар дарыгерлери дагы буга катуу көзөмөл бар, күчөтүлгөн көзөмөлдө ошол атайын клиникалык колдомолордун баарын иштеп чыгып, бүгүнкү күнү баягы иш топ атайын иштеп ушул боюнча маалыматты таратып окутуп аткан учурлар бар. Ошон үчүн деген бул Кавасаки синдрому деген бул көзөмөлдө турган нерсе. Ошон үчүн буга деген өтө кооптонуунун деле кереги жок. Бул медицина чөйрөсүнө таандык биздин иш чаралар. Биз муну деген толук кандуу ушул алдын алып, же болбосо ушундай синдром болсо муну деген өз убагында тийиштүү дарылоону жүргүзүп уюштурганга деген биз аракет кылабыз. Бүгүнкү күнү мындай маалыматтар. Экинчисинен дагы бир маселеге деген бүгүнкү күнү ушу биздин коомдо дагы суроолор жаралып туруп атат, суроолорду берип жатышат. Ушу ооруп калган медицина кызматкерлерине жанакындай единовременный компенсация маселеси, же болбосо ушул оорудан иштеп атып иш учурунда өзүнүн кызматын аткарып атып ушу каза болуп калган биздин медицина кызматкерлерине ошол жанакындай компенсация бериш керек эле. Ошол тууралуу мына бүгүнкү күнү саламаттык сактоо министрлигинде жана ошол учурлар катталган дарылоо мекемелердин баарында тең атайын комиссиялар түзүлүп, мына жумуш ошол иштерди аткарып документтерин чогултуп толук ошонун баарын тастыктап аткан учурубуз. Бүгүнкү күндө мына 18 ушул COVID-19 каза болуп калган биздин коллегалар, медицина кызматкерлери бүгүнкү күнү ушул жана 1 000 000 сомдук компенсацияны акчасы которулуп кетти. Калгандары болсо 34 учуру деген каралып бүгүнкү анализделип аткан, калган документтерин толуктап топтоп бүгүнкү күнү ушу комиссия иш алып барып атат. Мындан тышкары жана ооруп алып ушу кызмат учурунда деген ушул ооруга дуушар болгон биздин медицина кызматкерлерине 200 000 сомдон компенсация, единовременный компенсация каралган. Бул боюнча дагы
Мына бүгүнкү күнү Ош областынан 113 ушу учурга карата документтер келип түшкөн. Таластан 33 кетип атат. Бүгүнкү күндө Чүйдөн 337 документ келген пакет жанакындай делолор. Баткенден 25, Нарындан 35 документ, Ысык Көл областынан 48 документ келип түшкөн. Ошол эле учурда Бишкектин инфекция ооруканасынан Бияқта ЦГСН-ден келіп атат, национальный госпитальдан, улуттук госпитальдан ошентип отуруп, бир 800-гө жакын документтер комиссия келип түшүп, ошонун баарын деген комиссия мүчөлөрү баары тыкыр карап, ошого анализделип атат. Бүгүнкү күндө мына бүгүн уже 7 ошо медициналык биздин мекемелердин кызматкерлери бул компенсацияны алып, бүгүн акчасы которулган бүгүнкү күнгө. Калганын болсо деген мына айта кетсек, ошол которулгандардан Ош шаардык клиникалык оорукананын кызматкерлери жана ушу жумгал дарыгерлер борборунун кызматкерлери мына бүгүнкү күндө бул акча которулуп кетти. Калгандары болсо мына бүгүнкү күндө толук экспертизадан өтүп, ошол жумуштар боюнча мына комиссия өзүнүн ишин деген улантып жаткан учуру, объемдору, документтердин көлөмдөрү аябай көп. Ошон үчүн мунун баары тыкыр жана аябай дыкат менен каралышы керек. Ошон үчүн бул иштер улантылып, ар бир биздин медицина кызматкерлерин мында шарттуу түрдө ушу жугузуп алгандыгын тактап чыксак, баарына тең ушу компенсация өз убагында бергенге аракет кылабыз.